Өткөн суткада Жалал-Абадта 36 жаштагы киши коронавирустан казы болгонун брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында көз жумган киши Бишкектен Жалал-Абадка тажияга барган. Ошол убакта ден соолугу начарлап, облустук ооруканага түшкөн. Ушуну менен вирустан каза тапкандардын саны 30га жетти. Кыргызстанда акыркы суткада 54 киши вирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Ал эми сутка ичинде дагы 90 кишиден коронавирус табылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде маалымдады. Анын айтымында жаңы жуктурган учурлардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Жаңы катталган учурдун ичинен 36-сы Бишкек шаарынан, 29-у Чүйдөн. Мындан сырткары Ош шаарынан 7, Ош облусунан 6, Талас облусунан 6, Баткенден 3 кишиден коронавирус табылган. Ушуну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 2562, айыккандардын саны 1901 адамга жетти. Акыркы суткада Казакстанда коронавирус жуктурган аныкталгандар 1033 кишиге жетти. Бул өлкөдө COVID-19 илдети катталгандан берки эң жогорку күнүмдүк көрсөткүч. Ал адамдардын ичинен 350-сүндө илдеттин белгилери бар. 683 кишиде коронавирустун симптомдору байкалбайт деп билдирди өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги. Казакстан бийлиги 3 июндан бери коронавирус жуктургандардын белгилери ачык билингендерин ооругандар, билинбегендерин таратуучулар деп эки бөлөк эсептөөдө. Экинчи топтогуларды бийлик вирус жуктургандардын негизги статистикасына кошпой келет. Натыйжада расмий маалыматка таянган эл аралык саламаттык уюмдары биринчи топтогулардын гана статистикасын саноодо. Коронавирус расмий катталбаган Түркмөнстанда айрым кабарларга караганда эки чоң оорукана карантинге алынды. Саламаттык сактоо министрлигине жакын булактар Азаттык радиосунун Түркмөн кызматына 15 июнда кабарлашкандай, Ашхабаттагы инфекциялык ооруканада иштегендерге бир нече күн бою ал жактан чыгууга жана телефондорун пайдаланууга тыюу салынды. Атын атабаган кызматкерлер оорукана пневмонияга чалдыккан бейтаптарга толуп калганын, оор абалдагылар жана көз жумгандар бар экенин айтып беришти. Лебап облусундагы Түркмөн Абад шаарынан келген расмий эмес маалыматка ылайык, жергиликтүү ооруканада иштеген медайымдын анализинен экинчи жолу коронавирус табылгандан кийин ал жер жабылды. Бишкек мэриясы шаардагы балдар үчүн батут ижарага велосипед берүү жана жайма базарларга убактылуу тыюу салды. Баш калаанын бийлиги муну санитардык коопсуздук чаралары деп түшүндүрдү. Бул тууралуу мэриянын сайтында жарыяланды. Мэрия эрежени бузгандар жоопкерчиликке тартыларын эскертет. Кыргызстанда акыркы күндөрү коронавирус жуктуруп алгандар көбөйүүдө. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөттөн жаңы курамы түзүлгөнгө чейин премьер-министрдин милдетин аткарат. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков 16 июнда кол койду. Ушул эле жарлык менен Мухаммедкалый Абылгазиев берген арызына ылайык премьер-министр кызматынан бошотулду. Жогорку кеңештеги көпчүлүк коалиция 16 июнда өзү сунуштаган техникалык өкмөттүн жаңы курамын жактырып, дээрлик бир добуштан колдоп беришти. Өкмөт башчылыгы Кубатбек Боронов биринчи вице-премьер-министрлик кызматка Алмазбек Батырбековдун талапкерлиги колдоо тапты. Мындан сырткары өкмөттүн аппарат башчысы өз арызы менен кеткени кабарланып, анын ордуна Талайбек Темиралиев сунушталды. Маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитеттин төрагалыгына жогорку технологиялар паркынын жетекчиси Алтынбек Исмаилов көрсөтүлдү. Калган вице-премьер-министрлер жана министрлер мурдагы орундарында калышты. Атамекен партиясы жогорку кеңештеги көпчүлүк коалицияга премьер-министрдин кызмат ордуна альтернативдүү талапкер катары экономика министринин мурдагы орун басары Элдар Абакировду кароону сунуштап билдирүү таратты. Биз коалицияны жана анын айрым мүчөлөрүн Элдар Абакировду колдоого чакырабыз. Анын кризисти жеңүү үчүн жана пандемиядан келип чыккан шоктон кийин Кыргызстандын экономикасын жүргүзүү үчүн өзүнүн программасы бар. Партиянын кайрылуусунда мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин ишмердүүлүгүн сындап, анын ордуна сунушталып жаткан Кубатбек Боронов өкмөттүн ишин алдыга жылдырып кете турган ынанымдуу талапкер эмес экенин белгиленет. Жогорку кеңештеги көпчүлүк коалиция 16 июнда өзү сунуштаган техникалык өкмөттүн жаңы курамын жактырып, дээрлик бир добуштан колдоп берген. Республикалык кан борборунун жетекчиси Бакыт Карабаевдин айтымында борбордогу канды тазалоочу, сактоочу каражаттардын жетишсиздигинен улам элди кан менен камсыз кылуу иши токтоп калуу коркунучуна кептелген. Анын айтымында коронавируска байланыштуу карантин жарыяланганда бери борборго керектүү каражаттар алына элек.
Карабаевдин айтымында республикалык кан борбору 2020 жылдын биринчи жарымындагы каржылоосун бюджеттен толук ала албай, кан жана анын компоненттерин сактап жоголто турган каражаттарды саткан менчик фирмаларга 2,9 миллион сом карыз болуп калган. Азыр кан борборлорунда кан тоон аныктоочу анализаторлор, канды тамчылатып алуучу системалар, канды чогултуучу пластик чөйчөктөр, даки бинт да бар. Булардын баарын жыл аягына жеткирүү үчүн жалпы 31 миллион 363 миң сом керек. Республикалык кан борбору Саламаттык сактоо министрлигине каражат сурап кайрылган. Жооп күтүп жатат. Министрлик аталган борбордогу абал боюнча комментарий бере элек. Эске сала кетсек, Кыргызстанда 7 кан борбору иштейт. Бишкек шаарында маалыматтык технологиялар мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары Максатбек Жылышпаев кармалды. Бул тууралуу 24KG өз бактарына таянуу менен кабарлады. Жылышпаев радио жыштыктарды сатуу боюнча аскер прокуратурасы козгогон кылмыш ишинин алкагында кармалды. Жакын арадан анын баш коргоо чарасы аныкталат деп айтылат маалыматта. Аскер прокуратурасынын жана УКМКнын мекемелер аралык тергөө тобу радио жыштыктарды сатуудагы коррупция фактысы боюнча кылмыш ишин тергеп жатат. Анын алкагында түзүмдүн мурдагы башчысы Наталья Черногубова кармалган. Тергөөнүн маалыматында мамлекеттик агенттиктин жетекчилиги уюлдук операторлордун биринчи жооптуу адамдары менен өз ара сүйлөшүп алып, оператордун лицензиясын мыйзамды бузуу аркылуу кайра каттаган. Эске салсак, радио жыштык сатуудагы коррупция фактысын ага мурдагы премьер Абылгазиевдин катыштыгы тууралуу маселени депутат Жанар Акаев көтөрүп чыккан. Коронавирус пандемиясы жана аба каттамдарынын токтотулганына байланыштуу Түркиядагы чет өлкөлүк жарандардын визасы же туруктуу жашоо үчүн уруксаты мөөнөтүнөн өтүп кеткен болсо, өз өлкөсүнө туруктуу аба каттамдар кайрадан башталганда Түркиянын аймагынан бир ай ичинде чыгып кетиши керек. Бул тууралуу Анкарадагы элчилик маалымдады. Ал эми виза эрежесин бузган чет өлкөлүктөр Түркиядан чыгып жатканда ири өлчөмдө айыппул төлөөгө мажбур болушат. Буга чейин Түркиянын транспорт министрлиги 22 июндан тарта Стамбул-Бишкек аба каттама ачылары кабарланган. Бирок кыргыз тараптан аба каттамдардын ачылышы тууралуу расмий маалымат келе элек. Кошумчалай кетсек, Түркияда 30 миңдей кыргызстандык Стамбул, Анкара жана Анталия сыяктуу ири шаарларда иштейт жана окуйт. Алардын дээрлик көпчүлүгү бир жылдык туристтик виза менен иштешет. Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун өндүрүшүндө коррупциялык кылмыштар боюнча Атамбаев, Жолдубаева, Райымжанов жана Качканалиевдерди айыптоо боюнча жазык иши каралууда. Кечээки отурумда сот тараптардын жарыш сөздөрүнө өттү. Мамлекеттик айыптоочулар тобу айыпталуучулар Атамбаев менен Жолдубаевага 15 жылга, Райымжанов менен Качканалиевди 13 жылга соттоону суранган. Эскерте кетсек, мындан мурдаара Кыргызстандын парламенти Алмазбек Атамбаевдин экс-президент макамын алуу үчүн ага каршы айып коюу маселеси боюнча атайын комиссия түзгөн. Соңунда комиссия Атамбаев бир катар кылмыш фактыларына тиешеси болушу мүмкүн деген жыйынтыкка келген. Анын ичинде Крым Төөл Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу, убактылуу атайын комиссиянын корутундусунда Батукаевдин бошотулушу Атамбаевдин көрсөтмөсү менен уюштурулгандыгы айтылат. Шейшембі күнү АКШ'нын президенти Дональд Трамп полицияны реформалоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Жарлык полиция департаменттерине грант бөлүүнүн өзгөрүшүн камтыйт. Полицияга кадрларды тандоону жакшыртуу, каралы кызматкерлерге күч колдонууда жаңыланган стандарттарды сактоо сунушталат. Ак үйдө өткөн кол коюу иш-чарасына полиция кызматкерлери менен кагылышууларда каза болгон америкалыктардын туугандары катышты. Президент тартип сакчыларынын профессионалдык жана моралдык стандарттарын жогорулатуу зарыл экенин белгиледи. Трамп экс-президент Барак Обаманын администрациясын сынга алып, анын бул маселени чечүүгө аракет да кылбаганын айтты. Ушул тапта АКШ'нын конгрессинде жана полицияны реформалоо боюнча мыйзам чыгаруу иштери жүрүүдө. 2021 жылы 28 февралда өтүшү керек болгон Оскар кино сыйлыгын тапшыруу аземи 2 айга 25 апрелге жылдырылды. Уюштуруучулар мындай чечимин эпидемиядан улам айрым тасмаларды тартуу иши токтоп калганын, алар жыл соңуна чейин экранга чыкпай калышы мүмкүндүк менен түшүндүрүштү. Буга байланыштуу тасмаларды көрсөтүү жана билдирме берүү мөөнөтү 2020 жылдын 31 декабрынан 2021 жылдын февралынын аягына жылдырылды. Номинациялар IMDb жылы 15 мартта жарыяланат. Азырынча сыйлыкты тапшыруу аземин онлайн же офлайн өткөрүү боюнча чечим кабыл алына элек. Буга чейин Оскар негизделгенден бери сыйлыкты тапшыруу аземи 3 жолу жылдырылган. Алгачкы жолу 1938 жылы Лос-Анжелесте суу каптаганда, экинчи жолу 1968 жылы укук коргоочу Мартин Лютер Кингдин өлүмүнө, үчүнчү жолу президент Рональд Рейганга кол салууга байланыштуу башка күнгө жылдырылган.